Бир гана үй эмес, полный готовый бизнес менен кошо 250 квадрат метр болгон центральный канализация, газовый отопление, мына туңгучтан, достор, мощный жерден сатууга үй чыкты. Баасы 270 миң доллар деп атат, дагы жакшы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Горький менен келе жатып эле туңгуч, достор, мына туңгучта сатылып аткан үйгө, мына Ауэзовадан оңго бурулганда бир 200 метр аралыкта сатылып аткан үй жайгашкан. Мына, достор, сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Үйгө чейин асфальттанган жол. Мына Ауэзовадан бир 300 метр, Ауэзовага бурулганда Горькийден келат, туңгучта 300 метр аралыкта болжол менен жайгашкан. Полный коммуникация, центральный канализация, газовый отопление, 4 сотук жер, кызыл китеп, техпаспорт менен, анда эмесе документтери таза. Азыр мына ушундай алды тарабында да абдан кенен место бар автоунаалар токтотууга. Анда эмесе короого киргенден ушундай алды тарабында да короого кенен место бар жашылдандырууга, автоунаа токтотууга. Бул жерде оң тарабында дагы. Андан сырткары 250 квадрат метр болгон үй десек да болот же болбосо азыркы учурда действующий, иштеп турган бизнеси жана ошо оборудованиялар менен полный сатылууда, достор. Отопление боюнча айтып кеттик, көмүр менен да жаксак болот, электрический да жана ошондой эле газовый отопление дагы. Азыр үйдүн арт жагында дагы пристройка кылам десеңиздер, кенен место бар экен, артын көрсөтөлү. Эми, достор, огород тарабын өттүк, арт тарапка. Бул жерге эмне кылсаңыздар болот? Дагы чоң пристройка кылып, этажка кылып квартира салсаңыздар деле болот экен же бизнести кеңейтем десеңиздер деле, артында абдан кенен место бар. Бул жерде мына азыркы учурда топка болуп арт тарабына ушундай салынган. Үй кызыл кирпичтен салынган, кире бериш пол кафелденген, потолоктору бийик. Мына ичине кире турган болсок, отдельный бул жерде душ бар ваннасы менен. Бул жерди ала турган болсок, туалет отдельный. Достор, бул холдо кире бериште бул жерде упаковочный стол экен. Бул жерден даярдап, кийимдерди ары көздөй чыгып кетип, андан түзөтө турган болсок, мына бул жерде. Мына, достор, бул бөлмөнү ала турган болсок, абдан кенен, мына 8ге 1,80 болгон, абдан кенен. Мына закройный стол, күн батыш тарабында чоң эки терезе коюлган, пластиковый терезелер. Мына, достор, сол тарапка келе турган болсок, бул жерде баардык шарттары менен кухня бөлмөсү. Достор, биринчи кабатта бул кабинет кылып колдонуучу бөлмөсү. Достор, биз азыр экинчи кабатта турабыз. Экинчи кабаттын биринчи бөлмөсү. Общий машинкаларды ала турган болсок, прямо строчкадан 10 машинка жана ошондой эле трехниткадан дагы 10 машинка бар экен иштеп аткан, действующий. Бул жерде азыр иштеп аткан жумушчуларды эшикке чыгарып турдук, бирок азыр постоянно уже кардарлар менен. Достор, экинчи кабатта мына өзгөчө жасалган ушундай жанагы эле машинкалар. Бул жерде дагы действующий, постоянный уже заказчиктери да бар экен оссо менен, аны дагы чогуу өткөрүп алсаңыздар да болот. Айтканда, бул жер абдан кенен экен, 250 квадрат. Экинчи этаждагы үчүнчү бөлмөсү. Бул бизнестеги азыр үтүктөөчү бөлмө экен. Бул жактан ала турган болсок же болбосо үй кылам десеңиздер, анда бул жерди экинчи этаждын санузели болуп калат экен. Швейный бизнеске эмне керек болсо, баардыгы ушул жерде бар экен. Мына топчунуку жана ошондой эле кнопканын дагы машинкалары бар. Мына, достор, экинчи кабаттын мына бешинчи бөлмөсүндө турабыз. Бул бөлмөдө жалаң спец машинкалар болот экен. Бул жеринде түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0556 11 34 16 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр долларына каналдарына катталып, достор, действующий бизнеси менен, үйү менен сатылып аткан эң жакшы райондордон бирөө чыкты. Издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматта.